Сүйдің бекен, сүрдөдің бекен, кім білет? Арасыдым десем, албырып жүзің от болып. Асманда, айда, аярлай қалған тоқтолып. Асманда, айда, аярлай қалған тоқтолып. Жалжылдап жайнап жалт қара, жалт қарап алған көздерім. Жаныма жақын жағымды болшы сөздерім, сөздерім. Санаға салбай сағынбай, сағынба тақыр башқаны. Сағындым сені, сағынты мені, жаздағы, жаздағы. Айымдардың ақчыныда қарағаттай көздеріне қайсы мырза ғана ашығып қойылған. Эх, шеркен, мына ошол мырзалардың қатарын толықтаған бізде Самат Дөлетбақов бар. Саламатсыз бе? Саламатшылық. Қош келіпсіз. Рахмат шоң. Мына ошол шығармаңыз үшін сізді жақшынақай грамота мен сыйлаймыз. Сыйлығыңыз құт болсын. Шоң рахмат. Шоң рахмат, бар болыңыздар. Мен өзі шығармашылыққа тиіп кете тұрған адаммын, ошон үшін бир жылда болсо дагы бир эңгек жаратсам дагы сиздердей долбоорлор бир аз бизге ошондой мактоо баракчасын берсе дагы биз аябай сыймыктанып бизге ошол чоң-чоң стимул берип анан буюрса дагы-дагы иш аракет жазганга аракет кылалы. Чоң рахмат сиздерге. Демек сиз аз болсо дагы саз чыгармаларды жазган ырчылардын катарын толуктайт экенсиз деп коелу. Жакшы, анда сизден сурайын деген суроом негизи эле бул чыгарма жаралуу алдында кандай эмгектерди сизден талап кылды, кандай ой пикирлер пайда болду ушул чыгарма астында, грамотага жана ошондой эле сыйлыкка ээ болом деп ойлодуңуз беле? Албетте жок, чын айтсам мен үчүн дагы аябай жакшы бир сюрприздерим болуп атат. Буюрса, бул чыгарма аябай өзү жеңил, аябай жеңил чыгарма болчу. Студияда жазылганда дагы, негизи баягы чыгарылганда дагы аябай жеңил, бир 2-3 саатта эле жазылган чыгарма деп билемин. Сизбек Искеналиев деген досум жазып берди эле ошол чыгарманы. Анан мынакей буюрса, мынакей жарым жылдан кийин ушул баягы элге таанылып, мынакей сиздер бизге белек берип атасыздар. Чоң рахмат. Жакшы, бунун бардыгы бизге добуш берген көрөрмандардын эмгеги. Андыктан бардыгыңыздарга мыкты эфир каалайбыз дагы, сизди орундуктарга узатабыз. Чоң рахмат, жакшы туруңуздар.